Қас жерді жағы татсаға? Мұл жерден, шыл жерден, бұл жағын. Қырғызстанда майлы сүтті жерлердің сатылышына байланышту, тәсірлі адамдардың атту, башту атқамінерлердің аттар аталып келеді. Біз азыр Чуйборындағы мұйзамсыз сатылды деген жерлердің таржымалы турасында алдыдағы жарым саатта ыңғайсыз сұролор берісінді айтып береміз. Азыр ферма 5 адамға бөлінгенде. Несі бұла колхоздың жері болса, мен кімге отчет беріп аны сатыш керек. Вот наша земля. Якобы нам была обещана сельсоветом, мы оплатили по 10-300 за нее. Мен президент менин худам болот дептир. Президент кайма айткила, худасы болот декен, чечип койсун. Бар чыкылышка берин, частный собственность бар. Хорошо, да. Ай, вон, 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 айтпай тұрып, бейіштіке девестен, мұрынқа распоряжение еметпе атмена қылбай тұрып, именно ошо 18 январ күні обияқта қаса сатып жүр тұр, қызылықтайын жасатып беріп жүр. Соты жетіп бөйін. Дау бір тақтай тұрған мәселе, ұшан айтып қойып қойып. Иди на улицу. То тебя не найдешь, блин, кабинет сидеть. Кима, ай, Фарида. Чүйдүн Москва районына караштуу Садовая айылынын тургундары 2011 жылы айыл өкмөт тарабынан бөлүнүп берилген жер белгисиз бир шартта башка адамга өтүп кеткенин айтып жатышат. Алар бир канча жыл иштетип, чарбачылык кылып келген жерге документ боюнча Тургунбек Малабаев аттуу ишкер ээлик кыла турганын өткөн жылы гана билишкен. Вот наша земля. Якобы нам была обещана сельсоветом, мы оплатили по 10-300 за нее. Бул жерде 16 үй бүлө бар. Алардын ар бири 10-11 сотук үчүн 10 миң токтом чыгарууга 300 сом төлөгөн. Айыл өкмөтү документ жасап беребиз деп убада берген, бирок бүгүнкү күнгө чейин жок. Өткөн жылы ферманын кожоюну Малабаев жер ага караштуу экенин айтып, мамлекеттик актты көрсөттү. Чын айтканда чыр чыккан. Айыл өкмөтүнөн тактасак, алар да Малабаевга кайдан кызыл китеп болуп калганы тууралуу маалыматы да жок экен. Жерди сатып алган жылы каттоо кызматынан жер өлчөгүчтөрдү чакырып, биз жана биздин мал алардын аймагына өтпөш үчүн канал казып, чегин бекиткен. Эми биздин жерлер да ага өтүп кетип жатат. Забрали огороды, теперь эта земля якобы принадлежит Малабаеву. МТФ-1 башкача айтканда сүт азыктарынын фермасы Союз уагында Энгелс атында колхозго караган. Ушул аймактын жашоочулары дээрлик бардыгы ошол колхозду иштегендер. Колхоздун төрагасы Борис Бажан 2000 жылы ферманы сатып алат. 2008 жыл бул кишинин көзү өткөн соң мүлкү аялы Валентина Бажанга калган. Валентина Бажан фермага тийиштүү болгон барак түбүндөгү үйлөрдү 2010 жылы ошол жерде иштеген кызматкерлерге. Ал эми ферманы бир үйдү кошуп Бейшегүл Малабаева аттуу жаранга саткан. Мына жерди чийбейт экен да баракачы. Анан кийин буга отдельно кызыл китеп кылып беребиз деди. Анан анары айтты 10 300 алып келгиле. Ошол немеге мына жериңерге деди 10 300 алып келгиле да 10 сотуктан мына өлчөп берген баардыгыбызды местабыз бар бердечи. Буга налог төлөп жүрдүк. Мынандай огород кылып жүрдүк. Баардыгыбыз бер. Мен беде кылып ташаган дим. Былтыр бузуп ташады. Суу чыгарды иштеп жүрсөк эле былтыр анан ошо 2017 жылы айтты 3,5 000 акча төлөгүлө. Госрегистрге төлөсөңөр кызыл китебин туурлап беребиз деди. Анан энди биз же ошондой эле айтпайбыз, силерге мен бербеймин бул жерди дебей. Анан бизге пулубузду төлөдүк. 2018 жылы апрелде келип эле неме кылды. Бул жер меники, силер каяка барсаңар шияка баргыла, мен бул жерди сатып алганмын. Жолдон башка эч немеңер жок деди. Сөз болуп жаткан Анара Садова 2008-14 жылдарда Садовая айыл өкмөтүнүн жооптук катчысы болгон. Азыр айылдык кеңештин депутаты жана Энгелс колхозунун төрайымы. Жергиликтүүлөрдүн айтымында ал катчы кезинде айылдыктарга жерди белгилүү суммада сатып алууну сунуштаган. Общий сумманы билишип туруп, канча киши алат экен деп туруп, ошонун негизинде 10 000 сомдон төлөсүн. За выделение огородов деп отдельный эмелер жасалат деп апу мапусун жасаш керек 300 сомдон распоряжение ал менин антимонопольныйдан утверждённый неме болчу 100 сомдон ар бир кагаз то есть 2 распоряжение бир акт план ошонун негизинде 10 300 сом акча төлөнгөн. Анан жер ошолорго ошентип бөлүнүп берилген э? Берилген. Постановление сессиясы бар. Неме сельсоветке барсак мына туурлап беребиз, ана туурлап беребиз. Берге ишенсеңер бир эки жолу Бишкектен неме архитектор келип өлчөдү. Азыр ойлоп көрсөм, мына жерлердин документин туурлап жүргөн экен да биз билбейбиз да. Азыр ферма 5 адамга бөлүнгөн да бизге Маргын Малабаев, мына өзбек,
Манете замер, анан илич. Биздин эле шу, 10 соттуктан жерибиздин кызыл китебин кыла албай жатат да. Биздин мега дегенде акчабыз жок. Акча бере албайбыз. Рамс деген госрегистр кылган дедим. Мен тууганым болот деди да бул айтты. Мына тургун айтты. Мен тууганым болот деди. До прошлого года мы пользовались, пока вот в прошлом году он пришел, предъявил госакт, это наша земля. Азыр айыл өкмөтү, катуу кызматы, бул жер тилкесин ким сатканы тууралуу конкреттүү жооп бербей жатышат. Мисалы, менин 5 балам бар. Малабаевдин документине караганда балдарды сыртка чыгарганга жер жок. Үйдөн чыккандан кийин мен бир бутум менен турушум керек. Анткени андан аркысы Малабаевдин жери болуп калат. Мурат Тутановичке барсаң, ким менен байланышканыңды билбейт экенсиң деп чыгарып салат. Анарага бар дейт. Жерди да ошол сунуштаган болчу. Өткөн жылы жер үчүн жана салыкка төрлөгөн дүмүрчөктөрдү алдап жасалма токтомду көрсөтүп жашоочулардан жыйнап кетиптер. Меники эле калган. Менден да бир нече жолу алууга аракет кылышты. Бербесең күйөөңө бир нерсе таштап кетебиз деп да коркутушту. Мен мыйзам боюнча бул дүмүрчөктөр мага тиешелүү экенин айтып бербей койгом. Я говорю, я не отдам эти квитанции. Даже если у вас все по закону, эти квитанции принадлежат мне. Биз ферманын кожоюну жашоочуларды умат коюп жаткан Тургунбек Малабаевдан жоо алуу максатында фермага баш бактык. Тартпасаны. Токоп саламандан. Бул сиздин жооңуз болуш керек да. Бир тарапты болбош үчүн сиздин жооңузду баары алышыбыз керек да. Эмне карап кеткен? Бар чыккыла ишке берилген частный собственность бар. Ушу кандай мыйзамдуу алардын жерлери? Бар деп атам. Госрегистр бар, акимиятка аркыла госрегистр болот. Бүт документиңиз барбы сизде мындай? Конечно бар да. Конечно бар да. Мен муну сатып алгам. Эч кимден алган эмес. Карап салам. Ай, урбаң. Урбаң төлөйсүз да. Ала жакабыз. Салбаңыз, сындырсаңыз биз сиздин жооңузду алышыбыз керекпиз. Тургунбек Малабаев оолуу биз менен сүйлөшүүдөн баш тартты. Бирок ал кайра аз убакыт өткөн соң өзү артыбыздан келип суроолорубузга жооп берүүгө макул экенин айтты. Бул туура меникиден 2010-жылы Бажан Валентина Максимовнадан булар деген биринчи мынау жашап аткан үйлөрүн, квартираларын сатып алышат. И ошол эле адамдан мен дагы бул ферманы сатып алам. И ал жерге жана бир гектар жерге кызыл китеби менен и фермалардын баарын полный кызыл китеби бар. Мен да сатып алган, булар да сатып алган. Бир адамдан сатып алабыз. И азыр госрегистрге барсаңыздар бүт бары бар, прокуратура, СМБ баары сураган бул тууралуу. Мен бул жерде эч кандай приватизация эчтеке кылган эмесмин, сатып алганмын. Анан булар просто аны келип алып, биз огород кылмакпыз, биздики деп жөндөн талашып атат да. Башында эле сатып алганда ошол жерлердин баардыгы сизге тиешелүү болгон. Ооба, анын кызыл китеби баарысы менен ошол. Канча гектар алынган эле ошондо? Булар талаш болуп аткан жерби? 1 гектар. Сизге ошол жалпы Бажановдон канча сатып алдыңыз эле? Менби? 2 гектар. 9 гектар. 9 гектар. Ферманын ичи баарысы менен полный мен мага тиешелүү участок. Тургунбек Малабаев жетектеген Карбоз Грант ишканасы тууралуу дээрлик маалымат жок. Экономика министрлигинин сайтындагы маалымат боюнча Карбоз Грант 2018-жылы жайында текшерилген. Анда мал союп саткан жана балык өндүргөн ишкана катары көрсөтүлүп, ветеринардык коопсуздук жогору деген баа берилген. Төккөн салыгы кирешеси тууралуу расмий органдарда дээрлик маалымат жок. Маселен, ачык бюджет порталындагы маалымат боюнча 2018-жылы 10,000 сом административдик айыппул төлөгөн. Анын себеби көрсөтүлгөн эмес. Таштандага 100 сом, башка нормативдик документтер үчүн 588 сом төлөгөн. Ал эми Садовая айыл өкмөтүнүн башчысы Муратбек Дөлөткулов МТФнын жашоочулары үйлөрүнүн жанындагы жер тилкесин убактылуу гана пайдаланып келишкен билдирип жатат. Обоюдный Малабаев менен сүйлөшүп, Малабаев иштете берле, налогуңар төлөптү го деген, алар Малабаев менен предварительно сүйлөшкөн, иштетип аткан. Анан кечээ күнү Малабаев деле бул мурун алса дагы Малабаев менен кийин Малабаев өзү негизи мына эмеге кийин эле келди, 17-жылы келди. Ушул жерге келип туруп, анан мен мына менин сарайым, бул менин чегим деп баштаганда ошонун баары эми анан кийин билинип алат да. А булар өздөрүнүн жери деп ойлоп жүрүшкөн да, аны билишкен эмес. Билишкен эмес да ошондой. Биздин колубузга тийген документтерге караганда Малабаева сатып алып, кийин баласы Тургунбек Малабаевка белек катары берген жер акт боюнча 6,182 гектар деп көрсөтүлгөн. Ага кошумча 1,107 гектар жер тилкесинде өзүнчө акт түзүлгөн. Малабаев өзү жалпысынан 9 гектар жерге ээлик кыларын айтып жатат. Кечээ күнү 2016-2017 жылы Малабаев кайра келип өзү иштетип, өзүм алам жерими бергиле деген күндөн баштап анан ызы чуу башталды. Ага чейин булар билип эле төлөп келген.
А булардын жери болгон эмес ал жерде. Булардын квартирадан башка эчтекеси жок болчу ал жерде. Мынакей Мурат Султанович айткандай, 10 жылдан мурун, 10 жыл мурун каякта жүрдү анда билбей. Билүү эле колдонуп келесиздер. Биз мынагу жерге вообще комментарий берген укугубуз жок. Анткен менен Садовай айыл өкмөтүнүн жер ченегичи же жерге жайгаштыруучусу Дунлахан Кемалунун маалыматы жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнөн таптакыр айырмаланат. Там спорный вопрос, там Малабаев имеет госхак, там этот участок, который мы выделили вот этим женщинам. Ал жакты билбейм, талаштуу маселе. Малабаевде мамлекеттик акты бар экен. Ал жерде фирмада мурдаш деген саанчыларга 5-6 сотуктан жер бөлүп бергенибиз чын. Мен барып ченегем. Канча жылдан бери талаш болуп келе жатат. Там спорный вопрос. Выделяли, да, получается, этим жителям по 10 соток, да, вы говорите? Да. Вы точно выделяли? Да, мы мерили, ходили. А потом время проходит, Малабаев имеет госак, оказывается. 2011 жылы трансформация болгон. Анан уақыт өткөндөн кийин Малабаев мамлекеттик акт алып бир. Госакты мамлекеттик каттоо жасайт. Биз жасабайбыз да. Госакты делает. Вот они спрашивают. Глава Гизвесина, ты что, Юра, что здесь? Я думал, вы прислали, вот, блин. Кого прислали? Ты хоть спрашивал чуть-чуть? Интересно, блин, а Фарида именно город это сделали? То тебя не найдешь, блин, в кабине сидишь. Кима, а я, Фарида. Ну дай, харвайся, блин, или нет, что у вас там? Бизем, кылмышкылаткан жокпуз. Кылмышкылаган жоксуң, мен эле айтып койбойм сиңе. Жер бөлүп берүү маселесинде жогоруда аттаталган Анар Асадованын айтымында жашоочулардын арызынын негизинде 2009 жылы 4 гектар жер трансформацияланган. Анын негизинде ар бир жашоочуга 10-16 сотуктан жер бөлүп берүү чечими чыккан. Картаны көтөрсөк ошо земля устроить, чтобы не было жердеся, пастбище жерде пойти. Надо трансформация лучше крик, пастбище жерде под огород, хотя они всю жизнь пользовались как огороды, пастбище мы зам даже лучше крик, когда берешь крик, то по нам без соответствия мы зам чекинде, что именно хаты мигачуну то есть. Госадминистрация для трансформации, он бричил, что трансформация пастбища менен акимет заниматься. Анан көпкө чейин бөлүнбөй, бөлүнбөй, кандай кагаздар бүтпөй эле, анан кийин 2017-би же 2016-бы жаңы собственник огороддорун эме границаларын ченейин дегенден кийин почему-то оказалось, что его ихняя земля, которой они пользуются, входит в красную книгу нового хозяина Бүгүнкү Малабаевди. Бирок жергиликтүүлөр Анара Асадованы жердин тургундарга кандайча бөлүнгөнүн так билип туруп, ошол эле учурда жердин Малабаевка өтүп кетиши боюнча үн катпаганын түшүнбөй жатышат. Кызыл китепке Малабаевка бүт жерлер кирген жок. Болгон бир 5 кишинин эле эмеси кирип кетти кызыл китеби. Менин билишим боюнчачы. Но кирип кетип атат ага. Аны ошо белгисиз болуп атат да. Биз өзүбүз 2017 жылы, 2016 жылы кайда ал барып границаларды билип алгандан кийин өзүбүз таң калып калдык да. Фермандагылар бизге келишти да. Азыр документти өткөрүп алып анан биз пулубузга сатып алганбыз. Биз мынандай биз эме эле ошо пулубузга сатып алганбыз. Аз болсо эм 2 жылдан бери иштеке кура албайбыз, эге албайбыз. Бирдеме деп сүйлөсөң, туалетке место жок сага дейт. Меники дейт, мына карта меники дейт. Мен президент менин кудам болот дептир. Президентке эме айткыла, кудасы болот экен, чечип койсун. Тургунбек Малабаев, мурдагы транспорт жана байланыш министри, Кыргыз темир жол ишканасынын мурдагы башчысы Аргынбек Малабаевдин бир тууганы. Буга чейин бир катар социалдык тармактардын колдонуучулары экс-министр Аргынбек Малабаев президенттин агасы Жусупбек Шариповдун кайнысы экенин жазышкан. Садовай айылынын айрым тургундарынын суранычы менен экотехинспекциянын инспекторлору чыр болуп жаткан жерди 2018 жылы эле текшерип чыккан. Бул Садовский айыл өкмөтүнүн МТФ боюнча арыз
прокуратураға түшкен екен, анын прокуратура бізге қат жөнеткен, прокуратураның қаттың негізінде біз барып текшергенбіз. Факт бойынша госрегистр тарапынан мыйзам бузулар табылган. Себеби дегенде алар бөлгөндү туура эмес 1,07 гектар. Негедир тиги ошол огороддун эсебинен кошуп берип койгон Малабаевга. Ошондо эки акт түзүлгөн. Биз бул боюнча өзүбүздүн жыйынтыгыбызды прокуратурага бергенбиз. Жерди боюнча эми айыл өкмөтү бул 1,07 боюнча госрегистрди сотко берип, мамлекеттик актты жокко чыгармайынча башка орган аны чече албайт, ошо сот аркылуу аны чечилет. Эми бул ким күнөөлүү, госрегистр күнөөлүү же ошо кандай жол болуп калган, бул көп жыл мурун болгон иш, бирок азыр жагдайлар азыр чыгып атат да. Документ туура эле тууралаган да госрегистр, бирок башка жерден берип койгон. Эмнеге? Почему-то? Потому что МТФ-нын территориясын биз комиссияны ченегенде 7-9 меселе 2 гектар 32 сотко ашык жер чыккан. Комиссиянын жыйынтыгы боюнча ушул 1 гектар жери туура эмес берилип кеткен дейт да, ушул бөлүнгөн ар бирине берилчү жер 1 гектар экен да. Демек бул ишке ашпаган маселеби? Эми азыркы убакта бул жөнүндө тиги госрегистрдин специалисттеринин баары чыгып дагы бир жолу ЭКТК инспекция менен санашып дагы анан жыйынтык чыкса анан көрөбүз. Демек кайра текшерилеби аны? Эми текшерилген, текшерип бүтпөдү, жасалып атпайбы полностью? Анан ушуну чечип бергиле деп кайра силерге сунуш берген турбайбы? Коюн жатагына чейин билиш керек да. Сурашта юридикалык жана подход кылсаңыз алда документтер сиздин кызыл кетебиңизге жакшы түшүндүрүп берет. Сиздин кызыл кетебиңиз бар. Мен кандай ага командирге беришим керек? Сиздин кызыл кетебиңиз менен. Мен укугум жок андай. Бизге жаран арызданып атат. Арызданса сотко арызданып. Бирок айыл өкмөтү бул жерге мамлекеттик акт берген, каттоо кызматын сотко берүүгө жана өзүнө тийиштүү жерди кайрып алууга ашыкпай турат. Документти даярдап беребиз деп тилемизип келген айыл өкмөтү эми жердин ордуна мурда эл төлөп койгон 10,000 сомун кайтаруу менен маселени чечүүгө аракет кылууда. Биз азыр бизди мындагы прокуратура полностью теңшерип, зам прокурор өзү теңшерип, азыр бизге чечим чыгарды. Биз Минфинге жазып, Минфин менен сүйлөшүп, азыр чечим кылып, азыр возврат кылып атабыз. Буквально эртең бүрсү күнү бул акчанын баары кайта возврат болот. Себеп булардын ишке ашпай калды. Биз бере албай калдык. Ошол үчүн бизде азыр Минфин менен жанагы 10,300 сомдон баарын кайта колуна карап атабыз. Жердин айланасындагы чиеленишкен кырдаалдан улам тургундар укук коргоо органдарына кайрылып жатып, акыры абалды аныктоо үчүн мекемелер аралык комиссия түзүлүп, маселени быйыл мартта кайра карап чыгышкан. 4 гектарды трансформация кылгандан кийин аз бүгүнкү күндө 3 гектарды таратып бердиңер элгечи. 1 гектар каякта деп суроо пайда болду да. Биз жактан да. Ошого жооп бере албай койду. Госрегистрге суроо берсек, госрегистр ошол убакта бизге жооп берип атты. Бул частный собственность, биз айга кире албайбыз, биз кантип изилдейбиз деп. Архивте алардын документтери турат, бир экземпляры. Ошо менен угловой точкаларды менен координаттарды эмет туруп санап койсо болот да. По документам кача документально фактически канча ал территориячы. Ошондо чыгат да алчы. Задание бергенбиз, ошого чейин бизге жооп берип атат госрегистрчынын. Прокуратуранын берген маалыматына караганда, Малабаевке сатылып талаш болуп жаткан жер башында эле колхоздун мурдагы кожоюну Борис Бажанга туура эмес берилген. Ал эми жер талашына, тешеси бар делген кызмат адамдарына карата кылмыш жаза кодексинин кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана жер мыйзамын бузуу беренелер менен кылмыш иши козголгон. Бирок кийинчерээк бул беренелер оор кылмыштарга кирбейт жана кылмыштын мөөнөтү өтүп кетти деген негизде бул иш 2018 жылдын декабрында токтотулган. Бирок бул чечим жергиликтүү тургундардын талаш тартышына чекит кое алган жок. Саламатсызбы? Азаттык радиосунан келдик эле, менин атым Канымгүл. Биз бир маселелер жер маселеси боюнча комментарий алайын дегенбиз. Комментарий? Ага. Кимден комментарий алайын дедиңер? Сиздердин жетекчиликтен. Подождите секундочку. Мына прокуратура бул багытта кандай иштерди алып барып атат, ошону билишибиз керек болуп атат. Мен я специалист, мен ал боюнча айта албайм, но я свяжусь с руководством.
Ан сиз номериңизди калтырып коюңуз, я вам позвоню, обязательно комментарий дадут по поводу этого. 3 гектар элге берилип атат, 1 гектар жер жок болуп атат да. Эмал мындай буюм эмес да, чөнтөккө салып алгандайчын. Ал бир жерде болуш керек да. Эми экотехинспекция жазгандан кийин изати болуш керек да. Эми карта боюнча билбейм, мен оюмча бул жер муниципалдык жер болуш керек да. Эгер муниципалдык жер болгондон кийин анда айыл өкмөтү өзүн земельный комиссиясы бар, депутаттары бар, ошо менен чечиш керек болчу да. Кандайча бул Малабаевке өтүп кетет, тоже түшүнүксүз болуп атат да. Ошон үчүн биякта мындай терен изилдеп бияка уже как говорится күчтүү органдар керек болуп атат да. Садовая айылындагы жер талаш маселеси бул окуя менен эле чектелбейт. Айыл өкмөтүн мыйзамсыз өзүн билем деген иш аракети үчүн айыптап жаткан Айнагүл Бекбашеванын маселеси да кызык. Жалгыз бой жашаган Бекбашевага көп балалуу үй бүлөсү аз камсыз эне катары өзү сатып алган үйдүн короосуна улай жайгашкан 15 соттук жер тилкеси Садовая айыл өкмөтүнүн номер 84-чү буйругу менен чегерилип берилген. 2017 жылы айыл өкмөтүнүн бул жерди Энгельс колхозунун менчигине өткөрүү тууралуу буйругу чыгып, кийин башка бирөөгө сатылып кеткен. 2000 жылы мен Ысык Күзгө областтан бул Садовая айылга көчүп келген. 2007 жылы закреплять берет. Мен ошондон ары булардын акт закреплениясы анан эмеси решениясы бар. Барып айыл өкмөтүнө барсам, госрегистрге барсам, могу жерде бир технический ошибка кетиптир, муну оңдотуп келгиле деп бизди кайра айыл өкмөткө жиберет. И ошо жылдан баштап мен ушул күнгө чейин айыл өкмөттөн эшигин каккылап атып мен не добилась своего эмечи, мага эч кандай которо. Бул жерди сен кантип ал ошо кезде берген глава биздин уже кайтыш болуп кеткен да. Бул жерди сен кандай алдың деп мен бул жерди моундай алгам. Алса не положено деп эле ошо жылдан баштап ушул күнгө чейин ушул эме ошибкаларын оңдобой жерди алып туруп сатып ийди для перепродажи. Мыйзам чегинде колхоздун зданиеси болчу. Ошол үчүн мына кече күнү эмес, буквально өткөн жума күнү биздин райондо сот болуп, соттун жыйынтыгы муну Бекбашева рейдерский захват кылыптыр. Ошол үчүн азыр мына мунун баарын тең, ошол жанагы газовый хозяйствонун баары тең мыйзам чегинде туура каралды деп соттун чечими бар. Эми алар утверждать этип атат, бул деген газовый склад с навесом деп турат. Муну окуп көрүңөр. Мына полевая деп жазып ушул жерден. А булар айтат атпайбы, бул жер бул хозяйство эмес, бул жок биякта деш эле. Мына кагаз турса да жок, бул деген совсем башка жакта дейт. Колхоздуку болчу деген шылтоо менен алынган жер мүлктүк үлүш же пай катары 100 000 сомго. Айылдык кеңештин депутаты Дүшөнбек Керимбаевка 2018 жылы 24 январында берилип, эртеси күнү тагыраагы 25 январда эле Элбурс Тазабеков аттуу жаранга 450 000 сомго сатылган. Биздин маалыматыбыз боюнча Керимбаев колхоздун пай катары КАМАЗ жана үлүш жерди 2012 жылы эле алганы белгилүү болду. Техническая ошибка ошо көчөнүн атын өзгөртүп коюшчу бир, анан деген признать. Ошо только эле ошондон кеткен да, анан булар билип алды айыл өкмөтү, а значит бул даже алардын оюна деле келбейт болчу. Пока мен кагазымды алып барып мына муну оңдоп бериле десемчи, барсам эле мен ат футболивать этип ишет, бар кете бер, сен ал жерде эч ким албайт. Кантип эле сен жериңди тартып алып биз сатып ийели. Эмне стройка кыласыңбы, үй салган атасыңбы? Жок, азыр пока возможность жок, болсо ну когда будет строиться мы тебе жазып беребиз деп коет. Мурунку распоряжение эметпей, отмена кылбай туруп, даже предупреждать этпей келсем тияктын баарын өлчөп жүрүшүптүр. Садовская айылга ким алды деген жерди берген балачы землемер. Биякта эмне жүрөсүңөр сен, биз какой то айылдын бир безопасный эметип биякты просто бүт жерлерди өлчөп жүрөбүз дейт. Именно ошо 18 январ күнү биякта касса сатып жүрүптүр, кызыл китебин жасатып берипчи. 2007 году по заявлению Бекташева пришел, я выделил этот земельный участок ему. 2007 жылы Бекбашева нарызы менен келип, мен ошол жердеги жер тилкесин бөлүп бергем. Экинчи оюнча менин тиешем жок, бирок ал жерди ченегем. Ал жерди колхоз сот аркылуу чечет, бул жерди дешкен. Анан башкага берип койгонуна менин тиешем жок. Первый раз же вы ей отдали, да? Да, выделял в 2007 году, в 2007 году еще. Получается, неправильно отдали, да? Как неправильно? Биринчи жолу 2007 жылы Бекбашевага бергенбиз. Туура эле бергенбиз. Анда башка башчуолчу тапшырма берди. Жерди комиссиялык акт түзүлүп, анан барганмын. 15 жыл өтөт. Колхоз алардын жери экенин айтышат. Что колхоз говорят, что это участок ихний. На мой взгляд, судом
недостаточно изучены все обстоятельства и менин оюмча сот бул жер тилкеси боюнча бардык жагдайлар жана анын кимге тиешелүү экенин жетиштүү таанышып чыккан эмес. Биринчиден биз НГС колхоздун садовой айыл өкмөтүнө жерди өткөрүп берүү акциясынын көчүрмөсүн таптык. Жер ченегич келип түшүндүрмө берди. Анын айтымында Бекбашевага жер береден мурдагы айыл өкмөтү колхоздун төрагасына барып тактаган. Жер айыл өкмөтүнө өткөрүлүп берилгенин айткан. Сот учурунда кайсы документтин негизинде бул жер колхозго өткөнүн көрсөтүүсүн талап кылганыбызда жерди өткөрүп берүү акты түрүндө көрсөтүлдү. Башкача айтканда бул колхоздун номер 2 бригадасынын газ компасы деп көрсөтүлгөн. Бул жерде колхоздун курулуш бригадасы болгон. Ал эми номер 2 бригада таптакыр башка жерде. Бизге бардык юридикалык жактын кыймылсыз мүлкчө жер тилкесине ээлик кылганын көрсөткөн баланстык маалыматты көрсөтө алышкан жок. Это основной документ любого юридического лица, подтверждающий принадлежность и нахождение в собственности участков или недвижимого имущества. Агроттун баштары 1-2 метрден болсо дагы, кесишип, что баягы эмен 20 сотуга подогнать этиш керек, акчасына жараша, мына 20 сотук сататырбыз деп. Моундан баштап, тетигиле булардын куйруктары бүт ошо бияка кирип кетти уже. Айнагүл Бекбашева Москва райондук сотунун чечимине макул эмес. Алар азыр облустук сотко кайрылган жатышат. Да ничего не было, тут камыш ужасный, тут деревья какие-то сухие были. Садовая айылынын дагы бир тургуну, ишкер Владимир Краснобородкин, өзү иштетип жаткан жайыт жерди жергиликтүү бийлик өкүлдөрү сатып жиберген деп шектенүүдө. Анын айтымында белгисиз эле адамдардын атайын келип, документ боюнча жайыт жер аларга тийиштүү экенин билдиргени ал үчүн күтүүсүз окуя болгон. Я взял в 2010 году, 22 октября 2010 года, взял пруд и болото. Мен 2010 жылдын 22 октябрында мамлекеттик каттоо кызматынын каттоосунда турган көлмө менен сазды 49 жылга ижарага алгам. Ири акча сарптап, драглайн алып келип, көлмөнү түздөп, бак тарактарды отургузуп койгондон кийин кайдан жайдан бирөөлөр пайда болуп, мага кызыл китепти көрсөтүп жатат. Негизинен бул контур үчүн кызыл китеп такыр берилбеши керек. Мага дагы, башкага дагы. Бул контур жайыт жерге кирет. Ал кишилер сенин жашыл китебиңе караганда менин кызыл китебим күчтүрөөк деп айтып кетишти. Эгер макул болсоң сага башка жерден жер беришет дейт. Мен келгенде бул жерде эч ким жок болчу. Мына Малабаевтер да жок эле. Азыр баарын жасап койгондон кийин кожоюндар чыгып коркутуп жатышат. Менин маалыматым боюнча 96 сотук жерди 40 миң долларга сатышыптыр. Уже нету. В этой красной книге сидит. Я вам там на месте покажу, докуда это. Вы на самой территории увидите, что это такое. Краснобородкиндин айтымында 423 контур деп белгиленип, жайыт катары эсептелген жерди жогорудагы жер талашта аталган колхоздун башчысы Анара Асадова өзүнүн айдоочусу Юсуп Кану заттуу жаранга саткан. Андан ары бул жерди Харсан башы заттуу жаран сатып алганы алып сатуу документтеринде көрүнүп турат. Эң биринчи 2009-бу, 2010-бу берилген бага. А эми мыйзам боюнча это не пастбище. Это земли под фермой, под постройкой. Анын баары изилделген. Вся территория, колхозная территория, бистики, член колхозка в счет пая имущественно паяга берилген, потому что Хануза Юсуп Кубезович это бистин колхозный баш эмеси болчу. За склад по обществе. Кызыл китеп буга берилген, э? Конечно, берилген, да. Только прут менен болотосуна бар. Прут менен болотосуна эч ким аныкына тийишкен жок, ал олдонуп жүрөт. Но незаконный застройкаларды өзүнө салып алган ушу жак. Двадцать третьего, 01.19 года. Пастбищный билет выписан туда, вот на вот это вот. Вот он. Это настоящий, это никто не переправлял ничего. На гектар здесь выписано. Вот пастбищный билет. Все есть. А у них красная книга. Как можно на пастбище? А вот здесь это она мне предлагала, вот здесь вот. Мына ушул жерлердин баары, бардыгы жайыт жер болчу, баары сатылган. Мага келип кызыл китеп сатып алсаң, баары жайында болот дешет. Эмнеге мен өзүмдөн кызыл китеп сатып алам? 49 жылдан кийин мен бул дүйнөдө жок болом. Анда эмне болору таптакыр башка окуя. Азыр менин документтерим эң туура. Аны буйтап өтүүнүн кажети жок. И это тоже пастбище, и тоже красная книга. По информации Московского районного госреестра, другим лицам этот земельный участок документы не выдавались. Выдавались деп турат, бирок мол, купли-продажа эмне анда?
Я откуда знаю? Вот начальник госрегистра сидит. Вот он. Вот он сидит. Монахи вот так. Мен сізге кече дайдам. Мол купли-продажа договор менен сіздин кандай ишиңиз бар? Бул жеке менчик. Менчикке болгон укугу. А сіздің қандай тиешеңіз бар бұл біреуінің меншігі менен? Біреуінің меншігіне кіргішкенге сіздің қандай құқығыңыз бар? Қайырылса сотқа қайырылсын, сізге қайырылсын. Азат, мен сізге жаңа да айттым. Красновороткиннің тағдырын азаттық радиосы шешпейді. Де азаттық шешпейді. Аны сот шешеді. Сотқа қайырылсын. Тургундар биз тизмектеген фактылар боюнча буга чейин райондук, облустук, башкы прокуратурага, акыйкат жинстуна, президентке, жогорку кеңешке да кайрылып, алгылыктуу жооп ала албай келишет. Соңку кезде акимдердин бийлиги чектелүү экенин, айыл өкмөттөрдүн жоопкерчилиги тууралуу көп сөз айтылып келет. Анткени менен ушуга окшогон жер, жергиликтүү иштер боюнча тендер маселесинде кулагы чыгып, алардын таасир алдында чечилген учурлар кездешет. Москва районунун Садовый айылынын тургундары менен жолугуп, ошол жолугушууда кат менен кайрылышты айыл өкмөттүн кызматкерлери тарабынан жерлер мыйзамсыз берилип жаткандыгы тууралуу фактылар өтө көп экен. Фактылар көрүнүп турса дагы эч ким жоопко тартылган эмес. Айыл өкмөттүн ишин, каржылык чарбалык ишине аудит жүргүзүшү керек. Андай факторда аз барын чогултур ушу жуманын аянында же эмки жуманын башында планировать координационный совет өткөрөбүз. Анын баарын ушу тиешелүү органдарга мен кайерден полномочия жетсе баягы задание берем, полномочия жок болсо суранам. Прокуратура, СНБ ошонун баарын текшерип далилдеп берили деп. А мындай бар, Беловодский айылында бар ушундай маселелер. Берден баягы илгери көчүп кеткен адамдардын үйлөрүн алып туруп, сот аркылуу чечимдерди чыгарып туруп, бөлөктөргө сатып жүрүшөт. Материалдарды алып жаткан учурда жогоруда айтылган фактылар боюнча токтотулган иш кайра каттоого алынган маалым болду. Биз тизмектеген фактылар жана анда аты аталган жооптуу чиновниктердин иши кылмыштарды каттоо реестрине катталып кайра текшериле турганын башкы прокуратурадан Азаттыкка кабарлашты. Өткөн жылы башкы прокуратура жерге байланыштуу мыйзам бузуу көп катталганын маалымдаган. Жер мыйзамдарынын аткарылышы боюнча 3500 ашуун мыйзам бузуу аныкталган. Ал эми жайыт, мал жана балык чарба департаментинин маалыматында ар кандай себептер менен Кыргызстанда акыркы 10 жылда жайыттын аянты 167 000 гектарга азайган.